Salam dostlar, Wildberries versiya 2.0 kursuna ulantабыз. Бүгүн сиздер менен биринчи блоктогу Wildberries'ке чейинки даярдыктардагы бренд и логотип жана регистрация торгового знака деген эки теманы карайбыз. Бул эки тема бири-бири менен тыгыздан-тыгыз байланышта болгондугу үчүн бул эки теманын бир видеодо тартууну туура көрдүм. Андай эмесе кеттик. Достор, башта бренд деген маселени карайлы. Бренд деген эмне? Бул деген биздин Wildberries'ке чыгып жаткандагы биздин электрондук виртуальный бутигибиздин названиясы. Муну наглядно көрсөтүш керек болсо достор, айталы ушул эле Wildberries'ке кире турган болсок, бул жерде бардык эле товарга кире эле, айталы бул жерде кроссовкилер турат. Бул кроссовкинин ичине кире турган болсок, бул жерде эмне деп турат? Adidas деп турат. Adidas деген бул бренд. Же болбосо ылдыйдан дагы карап көрөлү, бизге деген бир аз дагы эми Adidas'ты баарыбыз эле билебиз, бирок бир аз нонейм бренд болсо жакшыраак болмок. Мисалы караңыздар достор, бул жерде женский бир кроссовка турат. Бул кроссовканын ылдыйында Monkey Shoes деп турат. Биз деле тандай турган брендибиз как раз таки ушул Monkey Shoes дегенден ордуна тура турган название. Брендтин названиясын тандап жатканда достор, ар кандай бизге таасир эткен факторлор бар. Кээ бирлер бар, айталы балдарынын аттарынын баштамасын коюшат. Кээ бирлер бар, баласын кантип эркелетип чакырса ошону коет. А кээ бирлер бар, өздөрүнүн брендинин кандайдыр бир концепциясы бар, ошол концепциясына жараша коет. Иш кылып достор, бул жерде брендтин названиясын тандап атканда максимально творческий подход кылып, максимально фантазияңыздарды коюп жиберип, ошого жараша бренд тандасаңыздар болот. Жана кыргызда бир сонун сөз бар эмеспи? Кулдун тилинде, кудайдын кулагында деп. Ошондуктан жөн эле Кыргызстандын эле масштабында кичинекей бир бренд эмес, мындай максимально элестетип, максимально кыялданып көрсөңүздөр, бир күн сиздердин бутигиңиздер, бир күн сиздердин магазиниңиздер Нью-Йоркто бир бутиктин названиясы болсо кандай болмок? Же болбосо Европанын бир канча өлкөсүндө өзүңүздөрдүн брендиңиздер бар болсо, өзүңүздөрдүн магазиндериңиздер бар болсо, бул магазиндердин аттары кандай болмок деп максимально аягына чейин кыялданып фантазировать этип көрсөңүздөр, кандай бренд болмок, ошого жараша эле бренд тандасаңыздар болот. Деги эле брендтин названиясын тандап атканда достор, максималдуу түрдө өзүңүздөр каалагандай брендтин названиясын тандасаңыздар болот. Болгону юридикалык жактан кээ бир эске алып коюшуңуздар керек болгон нерсе бар. Тагыраак айтыш керек болсо достор, мисалы ошол эле сиздердин тандаган брендиңиздер Wildberries'те башка бирөө жарым тарабынан колдонулуп жатабы? Же болбосо ошол эле социалдык тармактарга кирип карасаңыздар сиздердин каалаган брендиңиздер барбы же жокпу? Ушул сыяктуу маселелерди карап көрүшүбүз керек. Анткени эгерде биз шашкалактык кылып брендтин названиясын туура эмес тандап алган болсок достор, кийин бир жерден кийин бул бизге деген чоң проблема жаратат. Кантип десеңиздер, мындай айталы, сиздер деген Rosa Collection деген бир брендтин названиясын тандадыңыздар. Ошол Rosa Collection деген бренд менен бир жыл бою, эки жыл бою катуу иштеп, бул брендти деген Wildberries'ти аябай таанымал бир бренд кылып койдуңуздар. А эки жылдан кийин түшүндүңүздөр, что бул брендтин названиясы башка бирөөгө таандык. Эгер андай болуп кала турган болсо, сиздер деген бул брендти колдонулбай каласыздар. Анткени мындай маселе бар туугандар, мисалы Monkey Shoes деп турбайбы? Бул магазиндин ичине кире турган болсоңуздар, бул жерде добавить в любимые бренды деп турбайбы? Өзүңөрдүн из барана любимый брендиңердин катарына кошкула деп. Бул брендти 882 адам өзүнүн из баранны магазинине кошуптур. Получается, бул жерде бир товар чыкканда бул брендтин товарларынын сатылышы жаңы төптөлгөн брендке караганда бир топ бат кетет. Анын жанында эгерде Wildberries'те чоң масштабта иштейм десеңиздер, каалабасаңыздар деле бара-бара бул брендке деген социалдык тармактарда баракчаларды ачасыздар, андан кийин бул брендке иш кылып көп вложение кыласыздар и күндүн аягында бул брендти бирөөгө тарттырып жиберсеңиздер, анда деген бул сиздерге чындыгында чоң бир проблемаларды алып келет. Андыктан брендти тандап атканда текшерилиш керек болгон баардык жерлерди текшерип туруп, андан кийин бул брендке токтолуш керек. Анан сиздер бул видеодо сиздер менен кайсыл жактардан текшеребиз, алардын баардыгын сиздерге бир четтен айтып берем. Достор, айырмасы жок. Кандай бир брендтин атына токтолсок деле, эң жөнөкөйү башта вручную өзүбүз текшерип көрүшүбүз керек. Андан кийин муну тийиштүү адистерге байланышып, аларга деле бул бренд бирөө жарым тарабынан алынганбы же алынган эмеспи, аны карап көрүшүбүз керек. Мисалы достор, ошол эле Facebookка кире турган болсок, мисалы биз деген Rosa Collection деген бир названияга токтолдук. Ошол эле Facebookка кирип жөн эле бул жерден Rosa Collection деп жаза турган болсок эмне чыгат экен? Rosa Collection деп жаза турган болсок достор, бул жерде бир группа чыкты.
Бул группа эмне? Жөн эле карап атабыз. Бул группа непонятна эле сапатсыз эле бир сүрөттөр. Скорее всего, бул деле жөн эле Роза коллекшнде бачып алган, кандайдыр бир бренд эмес. Же болбосо Rosa's Photos Collection дейт бул эмне экен? Бул жерде деле непонятный бир группа бар экен. Үчүнчүсүн деле бир карап көрөлү. Rosa Collection деген достор, бул жерде 3 группа турат, 3 тең вроде как эч кандай бир байланышы жок эле жерлер экен. Хорошо. Как минимум биз деген Facebook'ta boş ekenmiz. Ha, ikinci cevabını karak görüldü dostlar. Mesela o şöyle Instagram'da karak görüldü. Instagram'ı kirip bu cevden Rosa Collection deyip ceza duran bolsa. Rosa Collection'da hiç kandayı bir cihintik çıkan yok. Demek proje kak Instagram'da ile boşken. O şöyle cevde biz deyin kayaktan karak görüyoruz dostlar. VK'dan karak görüyoruz. Kontakçiden karak görüyoruz. Контактыдан карап көрө турган болсок, кайра эле жазып көрөлү. Rosa Collection. Албетте достор, азыр мен силерге деген эң кыска версиясын көрсөтүп атам, бирок силердин ушул эле Rosa Collection'ды разный форматтарда жазылган версиялар менен эле карап көрүңүздөр. Балким ушул эле Rosa Collection деп латынча жазып турам, ушул эле орусча тамгалар менен жазып көрүңүздөр. Иш кылып кылышыбыз керек болгон нерсе бир бренд тандап, ага деген вложение кылып, мейнет кылып келип, аны деген чоңойтуп, өстүрүп анан үзүрүнү көрө турган мөмөсүн жей турган жерге келгенде биз деген куру жалак отуруп калбашыбыз керек. Анткени бренд деген эмне достор? Бренд деген кудум эле биздин жаш балабыз сыяктуу да. Элестетип көрүңүздөр, силер деген бир жаш бала төрөлсө, бул балага деген баштап жакшы ниеттер менен жакшы бир ат коебуз. Андан кийин бул баланы кийиндиребиз, курсагын тойгузабыз, иш кылып бул баланы чоңойтобуз. Чоңойтобуз, бир күн келет бул бала бизди карайт. Ошол сыяктуу эле бир бренд курабыз достор, бул брендтин үстүнөн иштейбиз, чоңойтобуз. Күн келет достор, биз иштебейбиз, андан кийин бул бренд өзү бизди багып калат. Кудайым ошол күндөргө жеткирсин. Ушундай сонун наоборотторго чыгабыз, ушундай сонун таанымал точкага жеткенден кийин брендке чыккан товарлар өзүнөн өзү эле сатыла баштайт. Биз деген брендке вложение кылабыз, бир күн бренд бизге кайра ошол вложениянын кайтарымын берет. Бирок эгерде туура эмес брендке, туура эмес название тандап алган болсок достор, 2 жылдык, 3 жылдык мээнеттен кийин куржалык калабыз дегендик. Анын жанында мындай нерсе бар. Мисалы, Rosa Collection деген бир названияга токтолдук. Эч жерди текшербей туруп жөн эле бул бренд менен иштей баштадык да, кичинекей кезибизде эч ким бизге көңүл бурбашы мүмкүн. Бирок чоңойгон сайын ар кандай конкуренттер чыгат, же болбосо чоңойгон сайын бул брендти буга чейин бирөө тандап койгон болсо, анын деле көңүлүнө барат. Ошол жерде проблемалар чыга баштайт деген сөз. Мисалы, Rosa Collection деп туруп ВКонтактеде жаза турган болсок, бул жерде эмне чыгып атат? Вроде как эч нерсе чыккан жок, достор. Значит, бул Rosa Collection деген название бош деген сөз. Ушул эле нерсени кайдан карап көрөбүз, достор? Ушул эле нерсени биз деген Wildberries'ден карап көрөбүз. Тагырагымдын башынан баштап Wildberries'ден карап көрүшүбүз керек болчу. Эмнеге? Анткени эгер бул Wildberries'те бар болсо, скорее всего, бирөө тарабынан алынды деген сөз да. Даже айтат эле могул кийимдерди карай турган болсок, скорее всего, бул кийимдер деген бир кыргыз ишкердин кийимдери болсо керек, анткени модель кыргыз. Скорее всего, кыргыз. Кыргыз же казак. Менин подозрением кыргыз. Rosa Collection уже бар экен, көрдүңөрбү? Эгер бул жерде бар болсо, демек биз бул бренд менен кире албайбыз. 26 товары бар экен, и бул жерде соода кылып жатыптыр. Эгер де Rosa Collection ичине кире турган болсок, хотя все. Ушул эле логика, достор. Биз баштап деген өзүбүздүн колубуздагы доступный болгон булактардан биздин тандаган бренд башкалар тарабынан алынганбы же алынган эмеспи, аны сөзсүз түрдө карап коюшубуз керек. Болбосо кийин биз үчүн бул күтүлбөгөн жагымсыз сюрприздерге себепчи болуп калышы мүмкүн. Эми айталы дейли, достор, биз деген бир названияга токтолдук. Бул названияны деген Wildberries'ден баштап бүтүндөй колубуздагы доступный болгон ошол Google'га чейин бардык жерде издеп көрдүк. Издеп көргөндөн кийин түшүндүк, что бул бренд бош. Андан кийин биз бул брендти ала берсек болобу же болбойбу? Менин жеке пикиримден достор, болбойт. Эмнеге? Анткени как раз бул жердеги регистрация торгового знака деген маселеге ушул жерден келип токтолобуз. Регистрация торгового знака деген эмне? Биз өзүбүз тандаган брендтин названиясыны юридикалык жактан, интеллектуалдык жактан
коргошубуз керек, коргоп коюшубуз керек. А балким биз тандаган бренд, название башка бирөө тарабынан уже алынып калган болсо, башка бирөө тарабынан юридикалык жактан корголуп калган болсо, анда биз муну колдоно албайбыз. Мисалы, эң жөнөкөй мисал, биз неге Nike Puma деп кийим чыгара албайбыз? Албетте, Кыргызстанда толгон токой репликаларын чыгарып сатып атышат, бирок неге бул мыйзамга туура келбеген, мыйзамга карама-каршы келген кыймыл аракет же болсо соода? Анткени биз деген бирөө тарабынан юридикалык жактан корголгон бир бренд, ошол эле Adidas, Nike'ты өзүбүз колдонуп жатабыз. Ошондуктан бул болбойт. А Кыргызстандын жагдайында эгерде биз кандайдыр бир брендти тандап, муну деген юридикалык жактан коргойбуз десек эмне кылышыбыз керек? Кыргыз патентке барып, тийиштүү документтерди тапшырып, кыргыз патентке жылдык белгилүү суммадагы акчаны төлөп, жылдык эмес, бул деген эми бир юридикалык жактан бир корголгондо 10 жылга жарактуу болот документ. Биз деген бул брендтин названиясын алып коюшубуз керек. Ошондо эмне болот? Мындай жагдайда эгерде бир күн бирөө келип, бул менин брендим дей турган болсо, жок, биз муну коргодук деп туруп документтерди көрсөтөбүз. Же болбосо биздин бренд менен башка бирөө товар сатып жаткан болсо, ошол эле Wildberries'те сен бул бренд менен сатып албайсың, анткени бул бренд меники деп туруп өзүбүздүн конкуренттерди четке чыгарышыбыз керек. Регистрация торговой знака, достор, негизинен эки максатта жасалат. Биринчиси деген өзүбүздүн брендти коргоо, оборона максатында жасалат. Кандай десеңиздер, башка бирөө келип туруп, бул менин брендим, бул брендти мага бер десе, жок, бул бренд мага тиешелүү, мен муну ушул датада кыргыз патенттен өзүмө өткөрүп алгам деп туруп көрсөтө тургандай максатта. Экинчиси болсо атака деп коет, же болбосо нападение деп коет. Бул жагдайда сиздердин брендиңиздер менен башка бирөө соода кылып жаткан болсо, анын соодасына чектөө киргизүү же болбосо ошол бренд менен башканы соода кылдыруу максатында дагы регистрация торговой знака кылынат. А биздин жагдайда, достор, биздин жагдайда кандай кылабыз? Регистрация торговой знака орто эсеп менен 1000-1500 доллардын тегерегинде турган бир процесс. Болгондо дагы эгер тийиштүү органдарга, тийиштүү бул ишти билген специалисттерге бул тапшырманы берсеңиздер, албетте гонорарын төлөп, булар деген 8 айдан баштап 1,5 жылга чейин же 1 жылга чейин бул ишти бүтүрүп беришет. Айтайын дегеним, бул деген болушунча узун, адамды чарчата турган процесс. Бирок биз ишти башталтканда жанагы эле сертификаттардай болуп, бул жака деген көп акчаны вложение кылгандын кереги жок. Өзгөчө эгерде биздин бюджетибиз азыраак болсо, чоң бир компания болсоңуздар, мен ушул күнгө чейин берген кээбир консультацияларымда действительно бюджети бар компаниялар бар болчу, алар деген баштан эле регистрация кылып чыгып атат. Бирок кээбирлерибиз мынчалык көп акчабыз жок, өзгөчө именно өзүбүздүн тандаган брендти жөн эле патенттетип коюш үчүн 1000-1500 доллар коротконго эгер акчабыз жок болсо, жок дегенде эмне кылышыбыз керек? Rosa Collection деген бир брендге токтолдук айталы, же болбосо башка бир брендге токтолдук, ошол брендти кыргыз патентте, рос патентте катталып катталбагандыгыны текшертип коюш. Анткени кандайдыр бир компания өзүнүн брендини социалдык тармактарга дагы чыгара элек болушу мүмкүн. Facebookта, Instagramда, VK'да же болбосо Wildberries'те ал компания, ал бренд жок болушу мүмкүн. Бирок бул жок деген сөз анын такыр бул патентте регистрация, бул брендти патенттеткен эмес дегендигине жатпайт. Андыктан азырынчалык базада турат, патенттелген. Бирок Wildberries'ке чыга элек, сиздер ошол название менен чыгып кеттиңиздер. Арадан 2 жылдан кийин ал сиздерге Wildberries болушунча өнүгүп келаткан бир тармак. Алар деле Wildberries'ке чыгам деп туруп караса, биз ал брендти колдонуп жүргөн болобуз. Кийин эмне болот? Кийин деген эң чоң проблема бизге болот. Ошондуктан эмне кылабыз, достор? Мен сиздерге бир тийиштүү номер берем. Ошол номерге байланышып, мен ушундай бир бренд менен Wildberries'ке чыгайын деп аттым эле. Сенден сураныч, кааласаң кызмат акыңды төлөп берейин. Скорее всего, ал кызмат акысын албайт, бирок эмнеси болсо деле, мен сага кызмат акыңды төлөп берейин. Сен деген менин тандаган брендимди кыргыз патенттен жана рос патенттен бир текшерип бер, чтобы мен кийин уара болуп калбайын десеңиздер, ал жигит, Улан деген жигит, адвокат жигит, бул жигит сиздерге бул брендти текшерип берет. Текшерип, эгерде айтса, сиздин тандаган брендиңиз рос патентте дагы, кыргыз патентте дагы катталбаптыр десе, анда смело кете берсеңиз болот. Анткени кудайым буйруп, бир оборотко кирип алгандан кийин өзүңүздүн брендиңизди каттатып коесуз. Итак эле бул 1000 доллар болгону менен бир жолу каттатып койсоңуз, бул документтин күчү 10 жылга чейин жетет. Получается,
siz деген жылдык 150 доллар берген болосуз. А 100 доллар менен сиз деген аябай чоң бир рисктен страховка болгон болосуз. Ошон үчүн берген акчаңыз, алган страховканыз үчүн ашыкчасы мен татый турган нерсе. Болгон эле башталгыч этапта керексиз жерге акча коротпойм десеңиз, жок дегенде ошол Улан деген жигит менен байланышып, ал жигитке деген брендиңиздердин названиясын текшертип алыңыздар. Мен неге жантан бери бренд жөнүндө айтып атам, логотип жөнүндө айтпай атам? Анткени логотипти кайсыл убакта кааласаңыздар деле өзгөртүп алсаңыздар боло берет. Логотипти деген без, конечно, улучшать этип жасай берсеңиздер болот. Бирок бренд маселеси бир аз андай эмес. Андыктан логотипке баштап шашпай турсаңыздар деле болот. Албетте мен кийинки видеолордо сиздерге каяктан кантип логотип жасатса болот, өзгөчө Fiverr деген бир фрилансерлердин сайты бар, ошол жактан кантип минимальный бюджет менен бир 40-50 доллардын тегерегиндеги акча менен логотип жасатса болот экендигин көрсөтүп берем. Бирок логотиптер деле для начала шашпай турсаңыздар болот. Бирок брендти башынан жакшылап ойлонуп, толгонуп, ошого жараша өзүңүздөргө, жүрөгүңүздөргө жаккан, узак мөөнөттү бул тармакка вложение кыла турган өзүңүздөрдүн бир балаңыздардай көрө ала тургандай бир сезимдер боло тургандай бир название тандап алсаңыздар, өзүңүздөр үчүн деле бул бизнес процесс кызыктуураак болот. Муну мен канча ишкер менен, канча бизнес баштап жүргөн адамдар менен сүйлөшүп, аябай наглядно, аябай жакшы түшүнөм. Ошол достор, логотип маселесине ананыраак өтөбүз. Бренд маселесине аябай жакшы карашыбыз керек. Регистрация торгового знакына аябай жакшы карашыбыз керек. Бренд боюнча дагы айтыш керек болгон маселе достор, бир ИП ачтык. Бул ИП менен Wildberries'ке сатуучу катары катталдык. Катталгандан кийин бул ИП'нын астынан бесконечно ар кандай брендтерди ачып кете берсек болот. Айталы, Зулумбеков Мыктыбек деп ИП ачтыңыздар, муну менен катталдыңыздар. Мунун астында Rosa Collection деп аялдардын кийимдери, Rosa Kids деп жаш балдардын кийимдери, Rosa Safe деп дагы бир нерсе кетип, ошондой ар кандай брендтерди ачып кете берсеңиздер болот. Болгон эле брендти ачып атканда достор, узак мөөнөттү ойлонуп, ошого жараша туура брендтин названиясын тандашыбыз керек.